Нурлан менен Аселге чиновник Lexus 570 белекке бердиби? Кыргыз эстрадасында жылдызы жанган жаш жубайлар Нурлан Насип менен Асель Кадырбековага бир чиновник Lexus машинасын белек кылды деген маалымат интернетте желдей тарады. Ал чиновник: "Эгерде Нурлан Насип менен Асель Кадырбекованын талантын сыйлай берип койсо мейли, бирок азыр шайлоого даярдык катуу кетип жатат. Шайлоо башталбай туруп эле биздин депутаттар сатып ала баштады го" деген элдин ичинде кептер жүрөт. Чынын эле айтканда, шайлоо болгондо ырчылар ошол жерде ырдап, кимди колдойт, кимди колдобойт, аларга баары бир көрүнөт. Ким акчасын берип койсо, ошону колдоп, ырчылар, куудулдар кызмат кылып калышат. А бул болсо өз мекенине карата патриоттук сезимдин кереги жокпу деген суроону пайда кылат.